Биздин Кыргызстаныбызда эч кандай ОПГ, бандиттер, рэкеттер жана бизнеске кол салуу болбойт. Уюшкан кылмыштуу топтор толугу менен жоюлат. Эгер мына менин азыр ушул жерде сүйлөп атканым бир эле жөнөкөй жарандар эмес, ошол ОПГ'лар, бандиттер, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү дагы угуп турса керек. Дагы бир жолу эскертемин. Бүгүнкү биздин алдыбызга урматтуу президентибиздин койгон негизги тапшырмасы Кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуу топ болбойт. Уюшкан кылмыштуу топтун жетекчилери Кыргызстанда тынч жашай албайсыңарбы, Кыргызстандан чыгып кеткиле. Эгер Кыргызстандан чыкпаган уюшкан кылмыштуу топтун жетекчиси болсо, жазаланат. Эркиндикте жүрбөйт. Муну мен жоопкерчиликтүү түрдө айта аламын.